Гарантиясы 6 айга чейин. 6 айга чейин бузулуп калган болсо же башка жери сынып калган болсо, бүт өзүбүз технический жактарын полный өзүбүз карап берип турабыз. Анан бул станокту алгандарга дагы өзүбүз жанагы нелерин айтабыз: сүзмөнү кандай ырасташ керек, эмне кылыш керек, бүт баардыгын түшүндүрүп айтып беребиз да. Азыр болсо бул станокту иштетип көрсөтөлүк бир эки сыйра. Жок, ушул эле, ушу силердин эле станокторуңар ар түрлүү каналдарда жүрөт го, ушул эле станоктор. Ооба, ушундай мына станоктор, ошол биздин станоктор да. Кызыл, көктөр. Кызыл, көктөр. Мынанысы отдельный жасалган, мына нелер ошол биздин станоктор. Өзбекстандын каналдарында, Казакстандын каналдарында жүрөт. Кыргызстандын деле, кыргыз балдар деле ошол биздин станокторду каналдарына киргизип, не кылып, заказ алабыз деп жүрүшөт. Бул станоктор биздики. Ошо силерге алып береби ошолор заказды? Жок, алар заказды бизге алып бербейт, ошол өздөрүнчө ошо биздин нелерди, станокторду ошентип киргизип бөлөк. Бирок заказ бергендер, алардан заказ курутту станок заказ кылып алдык эле, жакшы иштебей атат, башка болуп атат деп, кайра бизге келип заказ берип, биздин станокторду алгандар көп эле. Мына дагы ошондой, бул ошо Өзбекстандын курут станогун алган экен, анан жакшы иштебей, жанагындай болуп атып, анан кайра бизге келип, уже бизден станок алып атат. Бул экинчи станогун алып кетти Казакстанга. Муну бүгүн, кудай буюрса, кечинесе алып барып салабыз. Эми иштетип көрөбүз эми. Иштетип көрөбүз азыр. Резьба, батон резьба деп коет бул резьба форманы. Азыр биз сиздерге ушул форманы көрсөтүп беребиз, кандай иштейт, кандай чыгарат. Анда эмесе иштеттик. Доставка боюнча айтып коеюн, достор. Доставка Бишкек боюнча гана бесплатно жеткирип, установка кылып беребиз. А Казакстан, Өзбекстан, Тажикстанга доставка кыла албайбыз, себеби ал жактар алыс болгондуктан, биз машиналардан салып жиберебиз. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстандын өздөрүнүн грузовой таксилери бар, ошолордон салып жиберебиз дайыма эле же өзүңүздөр келип алып кетсеңиздер болот. Азыр станокду дагы бир сыйра айтып кетели. Бул чыгарган өтө скоростной чыгарат. Станокко 100% гарантия. Бул станок өтө сонун, оригинальный станок да, бузула турган нелери жок. Мына нени көрсөтүп койсоңуз, форманы, резьбовый батон деп, бул форма. Вообще сонун чыгарып тур го. Идеальный чыгарат. Мына эмне коюп коеюн. Дагы бир эки нерсе бар. Азыр дагы формаларын алмаштырып, дагы сиздерге көрсөтөбүз. Бир төрт беш форманын түрүн көрсөтөлү. Форманы мына жерден эле алмаштырат. Мындай эле шпильканы аласыздар дагы, мына мындай кылып туруп эле аласыз, бир мүнөткө жетпей эле алмаштырат. Кайсы размер эми? Бул батон деп коет муну. Узун. Сыйда резьбасы жок, карандаш деп дагы коет, батон деп коет. Муну дагы азыр сиздерге көрсөтөм. Видеодон көрсөңүздөр керек, мына станоктун чыгарганы өтө скоростной да, мындай күтүп калбайсың, алып успеть этпейсиң да муну. Батончик. Бул батон болду. Дагы сиздерге дагы нелери бар, формалары бар, ошол формаларды дагы көрсөтөбүз, оригинальный нелерди, куруттарды. Ичине өтөт. Азыр мына тоголокту салайлы, азыр буну көрсөтөбүз. Бул 1 сомдук тоголок формада курутту чыгарып, азыр көрсөтөбүз. Бул 1 сомдук форма, тоголок. 1 сомдукта тогологунан дагы алып койсуң, бир экини көр. Үчтөн, үчтөн алып. Үчтөн, үчтөн ары. Дагы бир чоң формалар бар, ал чоң формаларды азыр иштетип көрсөтөбүз. Бул азыр иштетип көрсөтө турган формабыз 3 сомдук тоголок курут. Азыр көрсөтөбүз. Мына, баштадык. Чыкканын көрдүңүздөрбү? Алганга успеть этпей каласың, ушундай скоростной чыгарат. Чыгарган өтө сонун чыгарышы. Бул мына станок. Азыр сиздерге дагы бир түрүн көрсөтөбүз. Бул азыр чоң форма, анан буга обычный, необычный орбит чыгарабыз. Бул орбиттин чоңу. Азыр форманы көрөсүздөр, иштетип баштадык. Бул мына Сип идеальный чыгат. Орбиттин чоң орбит дейт да бунусу. Орбиттин эле бөлөк түрү. Азыр дагы бөлөк формаларын дагы көрсөтөбүз азыр сиздерге. Бир эле станок менен ар түрдүү форма чыгара берсе болот экен да, значит, э? Бир эле станок менен толтура форманы, толтура нени. Мыналарды эле алмаштырып кое берет. Мына жери да необычный да булчу станоктун. Мынаны бурап туруп эле алып аласыздар, болду. Шак алмаштырасыздар, даяр. Азыр орбитти салдык мына. Көптөрү сурап аткан, орбит чыгарса болобу бул станоктон деп сурашкандар баарына көрсөтүп койгула бул орбит кандай чыгарганын. Орбитти көрүңүздөр. Бул орбит деп баары сурап, азыр мода болуп аткан курут орбит. Мына станоктун бүт несин бир сыйра азыркы чыгарган формалардын түрү мына. Бул станокту заказ берсеңиздер, канча жасап беребиз, задаток бересиздер. Наличный сатып алам десеңиздер дагы ошол бар. Бүт несин азыр экранга номерлерди калтырабыз, ошол номерлерге чалып, WhatsApp бар, Telegram бар, баары бар. Ошол жактан биз айтпай калган нерселердин баарын ошол жактан сурап билип алсаңыздар болот. Жалпы жети форма болду: орбит, чоң орбит, резьба, батончик, 1 сомдук, 3 сомдук, 5 сомдук. Жарым сааттын ичинде ушунун баарын чыгардык. Мынакей, эч кандай кыйынчылыгы жок, баардыгы оңой. Жаш балдар деле иштете берсе болот муну. Эч кыжаалат болбой алып иштетсеңиздер, кудай буюрса, жакшы эле иштеп берет. Ишиңиздерге ийгилик, баарыңыздар тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Биздин каналга катталып, лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар.